Biz ошо суу булагынын эң үстүнө туруп алып, бирок тилекке каршы ошонун болгон эле 10% колдонотабыз, 90% биз эч колдонбой эле суу бойдон эле агып кетип атат да. А биз эгерде ушул суу башында туруп алып туруп, ошол болгон жерлерде көптөгөн гэстерди курсак, биз керек болсо, бизге азыр уят эле болуп атат, биз керек болсо ошо башка мамлекеттен сатып алып атпайбызбы электр энергияны. Биз керек болсо сата турган мамлекетке айланышыбыз керек. Биз керек болсо ошодон пайда көрүп, өзүбүздүн мамлекетибизди бирден бир экономикабыздын флагманы боло турган ушул бир тармак. Бул тармакка биз сөзсүз түрдө көңүлдүү эмес, бардык болгон күчүбүздү ушул жака жумшап, кам барат эле эмес, андан сырткары дагы көп жерлерде кичи-кичи гэстерден баштап жана башка чоң-чоң гэстерди толугу менен куруп алсак, анда бул биздин келечекте бир чоң перспектива ачылат. Келечекте биздин бирден бир ушул экономикабыздын жашоо турмуштун жакшырта турган принциби болуп калат да. Анткени канчалык көп биз ушундай өзүн өзүн мындай сатып же болбосо өзүн өзүн көп акча алып келе турган предприятияларды, гэстерди жана анда чоң проекттерди, ЖД-ларды курсак, ошончолук биз кийинчерээк ошол акчанын түшкөн алкагында пенсияларды көтөрө алабыз, ошонун алкагында айлыктарды көтөрө алабыз, врачтарга жана биздин бардык тармактагы ошол пенсия пособияларынан бери көтөргөнгө мүмкүнчүлүк болот да.